100 000 просмотрга жетсе, менден анда сизге белек. Эмне белек каалайт элесиз негизи? Буйруганы да. Крутой. Кандайсыз, ата? Жакшы, Кудайга шүгүр. Аман эсенсизби? Жакшы. Шаршанбек ата. Ооба. Учурашып коелу дагы бир жолу, ата. Ошо 100 000 просмотр алыптыр. Күндө тиет. 100 000 просмотр алды, көрдүңүз ана. Уулдарыңыз, кыздарыңыз, небереңиз аябай колдоп турушту окшойт да, жазышып атты. Анан эми сөз айтылгандай эле, айттым, аткардым дегендей эле, менден сизге белек бар. Өзүңүз да эмне белек экенин айтпай койдуңуз, эми мен өзүмө билип эле алдым. Сиз, ата, телефон менен жүрбөй, моундай планшет алдым сизге. Энди өзүм атама планшет, менин атаман 4 жаш улуу экенсиз, убагында бир планшет бергем. Көзү оорубасын же экраны чоңураак, телефонго караганда көзү оорубай, жаңылыктарды көрсүн, анан биздин чүкөнү көрүп турсун деп, моундай сизге планшет жаңы. Алыңыз, бул мына гарантийный эмеси менен, пакети менен жаңы эле, ошо сизге атайын Бишкектен алып келатам. Кут болсун, ата. Рахмат, рахмат, мындай. уулум. Өркөнүң өссүн, аман бол. Ушундай эле кыргыздын оюндарын уюштура бер. Ордону уюштурсаң болот, ордого кызыгабыз. Жакшы атат экенсиз. Анан комментарийде көптөр эме жазып кетиптир да, тиги аягында калпакты берип эле койсоң болмок. Эми анан алар эми анан кийин тиги эме деп, калпак бербеген, калпакты чечип алгандан кийин сен кайдан белек бермек элең деп ушинтип жазып кетишиптир да. Анан өзүңүз деле оюнду көрдүңүз, ата. Бир ойноткондо 30-40тай адам ойнотом, анан элестетиңиз, мен 30-40 калпак ташып жүргөнүм, ай. Мен той эмесмин да, мен кийип кийгизбейм да, туурабы? Ооба. Белегиңизди алдыңыз, ата. Алдым. Ыраазысызбы? Рахмат, Эмне рахмат. күттүңүз эле, өзүңүз айтсаңыз эми? Ай, мен эми илгерки кишимин да, анан жаштарга окшоп алкымда агытпай, кичине берген сыйлыгыңды алайын дедим да. Ыраазысызбы эми азыр? Ыраазымын, Сиз ыраазымын. күткөндөй элеби же андан да чоң болдубу же андан кичинекей болдубу? Нормально. Нормально. Ата, кут болсун. Эми бул жакта телефон тартып атат. Анан мен өзүм эми хейтерлериме айтып коеюн, жанагындай жазгандаргачы. Эми атага негизи миллион просмотр алгандар деле бар биздин мендечи. Анан сиздин улуу башыңызды ар бирине эле мындай шарт кое бербейм да, сиздин улуу башыңызды сыйлап, анан сизге кичине мотивация болсун, көңүл болсун деп 100 000 просмотрга белек деп койгом. Айтканымды аткардым. Рахмат. Анан эме хейтерлер деле айтышы мүмкүн, машина бербейт белең же квартира бербейт белең депчи. Анан эми мондай болуп атат, эми ал нерсеге да дайынмын. Азыр хейтерлерим жаза берсин мага, ошол атага квартира бербейт белең же машина бербейт белең деп жазышы мүмкүн. Эми ал нерсеге да дайынмын, достор, ошон үчүн жазгыла, кененирээк көрөлү бир. Ата, эң башкысы, ата ыраазы экен, а? Рахмат, Сиздин рахмат. ошо батаңызды алган эле келдим атайын Бишкектен, а? Бир батаңызды берип коюңуз эми. Оомин. Оомин, Кудайым колдосун. Ден соолукта бол, аман эсен бол. Кудайым кырсыктан тышкары кылсын. Өркөнүң өсө берсин. Улуттук оюндарды өөрчүтүп, мындан ары дагы көбөйтүп, дагы просмотрлор көбөйө берсин, э. Оомин. Оомин. Ишиңе ак жол, өзүңө ден соолук. Оомин. Оомин. Айтканыңыз келсин. Мейли, ата, чоң Жакшы, рахмат сизге да. рахмат. Ден соолугуңуз Рахмат. болсун, өмүрүңүз узун болсун. Таласка чейин барып келсең, аны да.